Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө бир жылда 4 аскер кызматкери өз өмүрүн кыйган окуя катталды. Бул туурасында башкы прокурор Курманкул Зулушев парламентте билдирди. Анын айтымында аскер прокуратурасы тарабынан текшерүү жүргүзүлүп, 3 факт боюнча кылмыш ишин козгоодон баш тартылды. Жоокердин өзүн өзү өлтүрүүгө жеткирүү жана шалаакылык беренелери боюнча бир материал соттук кароого жиберилген. Мындан сырткары өз өмүрүнө кол салуу, зомбулук кылуу менен белгиленген аша чабуу уставдык эрежелеринин бузулушуна жол бербөө үчүн быйыл 3 айда күтүүсүз 36 текшерүү жүргүзүлгөн. Бул текшерүүлөрдүн жүрүшүндө 32 укук бузуулар аныкталып, аларды четтетүү максатында 26 прокурордук акт келтирилип, 5 кылмыш иши козголгон. Келтирилген прокурордук актылардын негизинде 26 жооптуу кызматкер тартиптик жоопкерчиликке тартылышкан. Деген менен бул окуялардын дээрлик баарында жоокерлердин жакындары алардын суицидке барганына ишенбей келишет. Ошондой эле баш прокурор былтыр 980 үй бүлөлүк зомбулук катталганын билдирди. Ал арада Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев прокуратура органдарынан кылмыш ишин тергөө укугу кайрадан алынып, алар караган иштер УКМК менен ИИМге өткөрүлүп берилиши мүмкүн деген кептер айтылып жатканын айтып, Зулушевка суроо салды. Тергөөнү башкы прокуратурадан алуу маселеси боюнча. Ушул боюнча сиздин позицияңыз кандай? Башкы прокуратурадан тергөөнү алып, эки укук коргоо органына бөлүп берүү же өзүнчө тергөө департамент түзүү боюнча сунуштар, иштер жүрүп атат. Ал боюнча өлкө башчысы кандай чечим кабыл алса, биз реформага муктажбыз. Ошол боюнча ойду айтып анан аракеттенсек болот да. Жыйындын жүрүшүндө быйылкы жылдын 3 айында Орусиядагы актарда жаза мөөнөтүн өтөп жаткан 15 адам Кыргызстанга экстрадицияланганы белгилүү болду. Отурумда депутат Мейкинбек Абдалиев прокурордук чара көрүү актыларынын негизинде мамлекетке келтирилген зыяндын ордун толтуруу маселесине токтолду. Эл өкүлүнүн суроосуна жооп берип жаткан баш прокурор кылмыш иштеринен жана иш козгоодон баш тартууда мамлекетке келтирилген зыяндын суммасы 7 миллиард 906 миллион 713 миң сомду түзгөнүн билдирди. Генералдык прокуратура тарабынан канча акча каражат мамлекеттин бюджетине төлөтүлдү же кайтарылды? Бул боюнча өндүрүлгөн акчалай түрүндө 3 миллиард 554 миллион 193 миң 960 сом акчалай өндүрдүк. Ал эми натуралдык түрдө 5 миллиард 701 миллион 715 118 сом бул натуралдык түрдө өндүрүлдү. Бунун ичине жана жер, дүкөн, соц объекттердин баары кирет да. Акчалай 4 миллиардка жакын. Ошондой эле былтыр прокуратура органдары 4996 кылмыш ишин тергегенин белгиледи. Ал эми 1630 иштин тергөөсү аяктап, анын ичинен 780 соттук кароого жиберилип, 853 өндүрүштөн кыскартылган. Суроо жооп иретинде өткөн жыйындын жыйынтыгында депутаттар баш прокурордун 2022 жылга карата отчетун канааттандырарлык деп тапты. Таза Гүлөм Илбекова, Самаган Тайрбеков, New TV.